Левый крайний полоса, мост баскандай турат да. А мордук полосадагы мындай тыгын жаралып калыптыр да. Мен ойлойм да, тиги лакиге жетпей, бирөө эмес, даже эки үчөө балким солго мурдун тыгып атат да. Анан ошол себептен ортолук полоса деп пробка болуп калган да. А силер айтасыңар да, экинчи полосадан уруксат бериш керек солго депчи. Экинчи полосадан уруксат бергенде да маселе чечилбейт. Себеп дегенде, жанагы ал жакта регулировщик турат да, ал өйдө ылдый эле кетире берет да. Өйдө ылдый кетире бергенде солго кете албай эле турушат, кайрыла албайчы, а түз кете беришет да. Азыр байкап көрөсүз го. Ортоңку полосаны да көздөр искусственно эле тыгын жарап коюшкан. Мына, айтпадымбы, мына молор тыгылган да, молор кирген. Тетигине еще бирөө кирип атат, автобус кирип атат. Ошол себептен ортоңку полоса, бул полоса, үчүнчү полоса кете албай эле тетиги мостко чейин пробка болуп кеткен. А булар толук жок да, бияка ыкчылган мененчи. Ал жакта регулировщик турса, ал регулировщик бирок солго өткөрбөйт баары все равночу. Ошону түшүнүш керек да. Мостто мен көрүп атасың да, ошол жерде эл катары туруш керек.